Жатқанның бейішіндей тұйылған, адамның қолы тибеген, табиғи қоздығы менен соқтандырған, қасиетті қырғыз жерінде туылғаныма, дүйіні елдерінен мейман достығы, кең пейілдігіменен айырмаланған, қырғыз елінің уылы болғаныма сыймықтанам. Менің сыймықтанарым да, таянарым да, келечегіңді ойлап тынсызданарым да сенсің, ұйық ата жұртым. Мен сенің экономикасы, илими, маданияты өніккен, гүлді өскен мамлекетке айланарыңа ішенім. Арғачан, ата жұртым маға емне қылды, деп қол қушыр болтырбай, мен ата жұртыма емне қылдым, емне қылышым керек деген ойлар, көкірегімді өйіп, дем күшімдің барында елі жұртыма қызмат қылғым келет. Бір келген бұл тереуліктен өзім үшін ғана жашап өтпей, елім үшін, құттуу мекеним үшін қызмат қылып, арқамда із қалтырсам дейм. Анан, мен іле емес, ар біріміз, ата жұртуыздың келечек үшін жанырып, қызмат қылсақ, ар біріміздің мекеншілдік сезіміз күштіу болса деп қиялданам. Қарапайым, көп балалу, жүнікі юбілөді чоңайдым. Атам айыл чарба инженері, апам есепчі болч. Алар бізді жүнікі үйлікі үйретті, иман жолында тарбиялады. Бүрегі жақшылық қыл, бірек қылған жақшылығың үшін бүреуден жақшылық күтпі, адамдан емес, Құдайдан қайтатты өстірді. Мен еткеч болуға тарбиялады. 7 жашымдан баштап, колхоздың тамекісінде іштедік. Мал бағып, чарба іштерін жасап чоңайдық. Тура бағыт беріп, емгекчілдікке тарбиялаған екен. Ошоның ақыветі қайтып, емгекчілдіктің үзірін көріп, тура жолды баратам деп ойлайм. 21 жашымдан тарта мамлекеттік қызматтарда іштедім. Анын ішінде 13 жыл ұлттық қауіпсіздік қызматында емгектендім. Ел білбеген көп мағлұматтарға ие болдым. Көп коррупциялық іштердің үстінен іштедім. Учырында ең даражалы қызмат адамы болған премьер-министрге қылмыш ішін қозғап, бірок 2 күннен кейін жабылып қалған учырды да баштан өткердім. Ардайым эле жақсы іштер емес, жағымсыз оқиғалар деле адамды игілікке жетелейді екен. Мындай көрініш менің чоң саясатқа аттанышыма себеп болды. Қатардағы адис, же Қатардағы мемлекеттік қызметкер қатары біздің сұныштарымыз, біздің шешімдеріміз ішке ашпай қалған ұшырларға туш болғандықтан, мен ошол шешімді қабыл алу құқығына ие болған жерге барып, өз салымымды қосып, мемлекеттік саясатта тура шешім қабыл алуға тәсір етішім керек деген бүтінге келдім. 2010 жылы Атажұрт партиясынан сұныш түшіп, туған тұшқандар, елі жұрт бата беріп, арқамда сүреген күш, елім тұрғандықтан жоғарғы кеңештің 5-ші шақырылышына депутат болдым. Кимдир бирөө үчүн жогорку бийликтин креслосу чалкалап олтуруу болсо, мен үчүн күжүрмөн эмгектин кайнаган жери болду. 5 жылдын ичинде колуман келишинче иштедим. Мен сунуштаган мыйзамдар элге, мамлекетке пайдалуу болгону менен жогорку бийликтеги айрым жетекчилерге жакпады. Биз эмне үчүн мемлекет тутабыз? Ар бир министр, ар бир депутат өзүнүн фирмасынды киргизип алып, налогдон, прибылдан, НДС-тен бошото берсе. Айтышыбыз керек, эмне үчүн жаап атабыз бүгүнкүндө? 2 жыл мурда билген эмеспиз ушундай болушубуз. Гнать надо таких специалистов, которые не знают. 10 жыл мурдагыны билет, 12 жылда бизде маловодный цикл болот. Эмне билбейсиз аны? Эмне даярдык көрбөйсүз? Кесиптештеримдин колдоосу менен эл керегине жараган 30дан ашык мыйзам долбоорун жазып кабыл алдык. Эл үчүн кылган эмгегиң эч качан жерде калбайт экен. Эл билет экен. Кайсы жерде эл менен жолугушпайын, парламентте олтурганда эмнени кыйратып койдуң деген суроону беришкен жок. Чек ара жана социалдык экономикалык маселелерге байланышкан көйгөйлөрдү чечүүдөгү жасаган аракеттеримди баса белгилешип, алкап колдоп атышат. Байтик айылын астында тоодун үстүнө 6 пушканы коюп резиденцияны карап. Ошондо уктап көрүңүздөр. Ошондо сезесиздер бүгүнкүндө баткен акыбалды. Бүгүн дагы мына жашоо тынч болбой атат. Түнү менен паника болуп улам чыгып, кеч жатып атканда биз аз жатып атабыз, эртең менен турганда биз турдук. Кудайга шүгүр, жакшы эсен аман жатып турдук деп атат.
5 күн болду совет обороны кыңк эткен жок. Чек арадагы аймактардын көйгөйлөрүн чечүүгө активдүү катышып, чек ара аймактарын өнүктүрүү боюнча мыйзамды жана мамлекеттик программаны иштеп чыгуунун демилгечилеринин бири болдум. Муну менен чек ара аймактарында социалдык объекттердин улуттук коопсуздукту камсыздоого багытталган альтернативдүү жолдордун курулушуна жетиштик. Кошуналардын постторуна көз каранды болбостон өзүбүздүн жол менен эгемендүү жолубуз менен каттап жатабыз. Ким эл жерин сүйөт, ким эл үчүн кызмат кылат, ким эме аракет кылат, ушу көрүнүп калды. Ошон үчүн мен айтат элем улуттук кочкорукка чоң ыраазычылык билдирип кетет элем. Өзүнүн ушул мекенчил экендигин, ушул кыргыз элим деп жерин деп күйгөн жигит экендигин даана көрсөтүп, ушул жолубуздун түшүгө зор салымын кошкон. 2018 жылы Кыргызстандын эмгек жана социалдык өнүгүү министри кызматына дайындалдым. Өлкөбүздөгү башка тармактарда эле бул министрликте коррупциялашып, элдин ишеними өтө төмөн болчу. Чечилбеген бюджеттик акчага байланган маселе көп. Министрликке келгенде эле абалды изилдеп, ишти жөнгө салуу жолдорун издей баштадым. Ошол учурда коомчулукта жөлөк пул, балага сүйүнчү алуу процедураларынын татаалдыгы, мөөнөттүн узактыгы, талап кылынган документтердин көптүгү, ашыкча орагерчиликтер элдин нааразычылыгын туудуруп турган эле. 2 жылдык таалыкпас аракетибиз менен санариптештирүүнү ишке ашырып, коррупциялык иштерге жол ачкан көрүнүштөрдү жоюуга жетиштик. Натыйжада оңго солго кеткен 1 миллиард сомдон ашык каражатты үнөмдөдүк. Жөлөк пул, балага сүйүнчү алуунун мөөнөтү, талап кылынган документтерди кыскартып, кошумча 92 000 балага жөлөк пул бердик. Сүйүнчү алгандар 2 эсеге өстү. Санаторийдик курорттук жолдомону көбөйтүп, 5-10 жылдап кезек күткөн миң деген майыптыгы бар жарандардын дарылануусуна жол ачтык. Эми 2021 жылдан тарта майып жарандар үчүн санаторийдик курорттук жолдомолор акчалай берилип, ар бир жаран өзү каалаган жерден дарылануусуна мүмкүнчүлүк түздүк. Майыптыгы бар жарандар атайын кресло, коляска менен мурдагыдан 4 эсе көп камсыздалды. Бала асырап алуунун бирдиктүү электрондук базасын ишке киргиздик. Муну менен ашыкча орагерчилик, коррупциялык элементтер жоюлду. Ошондой эле министрликке болгон элдин ишеними биз иштеп турган учурда 16.5% өстү. Ачык айкындыкка умтулган министрликтин ишин алга жылдырууга жасаган аракетимди эл, коомчулук да жогору баалап, өз баасын берип турду. Бул менин эл журтумдун алдында жасай турган иштеримдин алгачкылары гана деп ойлойм. Урматтуу мекендештерим, мен сиздерге али көп нерсеге милдеткер жана карыздармын. Ошол максаттарымды ишке ашыруу үчүн мен ушул узак жолго, президенттик чоң таймашка аттанып жатам. Жараткан насип кылып, калдайган калың журтум колдоп берсе, эң биринчи ишти тазалануудан баштайм. Коррупцияга аралашпаган жана кызматка келгенде коррупцияга малынбай турган адамдарды алып келүүгө аракет жасайм. Туура кадр саясатын жүргүзүү жана кызматка татыктуу адамдарды алып келүү менен гана түз жолго түшө алабыз. Өзгөрүүнү өзүңдөн башта дейт. Эң биринчи, бийлик башында турган адам өзү таза болушу керек. Ошондо кол астындагылар да таза болот. Ошондо гана биз жеңе албай келаткан коррупцияны жеңүүгө, эл мүдөөсүн ишке ашырууга шарт түзүлөт. Кимдир бирөө ушул чоң жарышка бийлигине таянып бараткандыр. Кимдир бирөө ченегиз байлыгына таянып аттангандыр. А мен учурда бийликте да эмесмин. Ыпылас аракеттерге барып, чачаар каражатка да таяна албайм. Мен калдайган калың журтум сиздерге гана таянам. Эң башкысы мен өсүп өнүккөн Кыргызстанда жашагым келет. Аны биз чогуу курабыз. Урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу мекендештерим, эгемендүүлүккө 30 жыл, 5 президент, 30 өкмөт алмаштырдык. Конституциябызды 8 жолу өзгөрттүк.
бийликти 3 ирет күч менен алмаштырдык. Бирок андан өлкөбүз эмнеге жетишти? Мамлекетибиз 5 миллиард долларга жакын карызга батып, халкыбыздын 80% жакырчылыкта күн кечирүүдө. Жумуш же жетиштүү эмгек акы жоктугунан миллиондон ашуун жараны сыртка иш издеп кетти. Мунайынан кылымдар бою калыптанган, элибиздин каада салтына сиңген үй бүлөлүк баалуулуктарга, үй бүлө институтуна доо кетүүдө. Миграциянын айынан 107 миң бала ата-эне мээримисиз, таалим тарбиясыз өсүп жатат. Ушул жана башка себептерден ар бир төртүнчү үй бүлө ажырашууга дуушар болууда. 560 миң үй бүлө үй жайы, туруктуу каттоосу жок ар кайсы жерде көчүп конуп жүрөт. Эл аралык эксперттердин эсеби боюнча Кыргызстанда баасы 4 триллион доллардан ашкан кен байлыктарыбыз бар. Анда эмне үчүн өлүкпөйбүз? Эмне үчүн кедей жакырбыз? Менимче анын эң башкы себеби туш тараптан чырмооктой чырмаган, кокодон алган коррупция. Эми мына 6-чы президентти шайлоо алдында турабыз. Мен кыйратам, мен жыргатам деген баягы эле куруу адалар кайра жаңырганы турат. Келиңиздер, ушул жолу бир силкинип, өзүбүзгө өзүбүз биз кимбиз, эмне үчүн өнүкпөйбүз деген суроолорду койбойлубу? Элибиз көп улуттуу, көз караштарыбыз, динибиз, каада салттарыбыз да ар башка. Бирок баарыбыз кыргызстандыкпыз, мекендешпиз. Ким экенибизге, улутубузга, динибизге, билимибизге, социалдык абалыбызга карабай бизди бир нерсе бириктирип турат. Ал биздин касиеттүү Алатообузга, куттуу Кыргызстаныбызга болгон сүйүүбүз. Өзгөчө чет жерде Кыргызстандын желеги желбиреп көтөрүлсө же бүтүндөй адамзат тааныган залкар атабыз Чыңгыз Айтматовдун аты аталса же кайсы бир спортчубуз жеңишке жетсе, Айсулуу, Валентина, Канат, Руслан, Акжол сыяктуу балбан уул кыздарыбыз байге алса же футболчуларыбыз башка өлкөнүн командасын утса, баарыбыз түп көтөрүлө сүйүнөбүз. Дүйнө суктанган көчмөндөр оюну өтсө, дөөлөт Манасчыбыз таңдан кечке токтобой Манас айтса, духубузду көтөрө сыймыктанабыз. Эмне үчүн биз башка учурда бириге албайбыз? Эмне үчүн өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн коронавирус менен күрөшкөндөй же жеңишке жеткенде спортчуларыбызды колдогондой түп көтөрүлө бириге албайбыз? Ага эмне тоскоол болууда? Ал үчүн албетте алдыдагы президенттик шайлоодо татыктуу лидерди тандашыбыз керек. Татыктуу, таза лидер тандалганда гана өлкөбүз өсүп өнүгүү жолуна түшөт. Мен да ошондой аруу тилек менен өлкөмдү өстүрүп өнүктүрсөм, өзгөртсөм, элимдин жашоосун жаксыртсам деген ниетте президенттик аламан жарышка аттанып жатам. Мен жалгыз эмесмин. Жаркын келечек үчүн иштөө максатты коюп, өзүнө өзү такай өстүрүп турган прогрессивдүү, күчтүү инсандардан турган командам бар. Бизде Кыргызстандын шарт жагдайына жараша өзүбүз иштеп чыккан, өлкөбүздү өнүгүү жолуна сала турган ийине жибине чейин эсептелген кут аттуу программабыз бар. Биздин өлкөнү Кыргызстандын гана товарлары өнүктүрөт. Өзүбүздүн өндүрүштү өстүрөлү деген ураан менен жолго чыктык. Эгер жеңишке жетсек, ар бир үй бүлө өтө жеңилдетилген шартта 2% чен менен ипотекалык үй алуусуна, мамлекеттик жана бюджеттик кызматкерлердин айлыгына жыл сайын 3000 сомдон, пенсионерлерге 1200 сомдон, жөлөк пулга стипендияга жыл сайын 1000 сомдон кошулуп туруусуна шарт түзөбүз жана ага кепилдик беребиз. Муну менен биз сиздердин конституцияда жазылган ар бир жаран татыктуу жашоого укуктуу деген укугуңуздарды ишке ашырабыз. Муну жазса болот жана бул колубуздан келет. Мен ишенем, билем жана чечем. Эгер сиздер да өзгөрүүнү, өсүп өнүгүүнү кааласаңыздар, биздин катарыбызга кошулуңуздар. Бириксек баарын жеңебиз. Кыргызстанга кут келсин.